Интернетте тараған видеодогу адам Исхак Раззаков атындағы Кыргыз техникалык университетинде 8 жылдан бери иштеген мугалим Кылыч Боскебеев болып чыкты. Техника илимдеринин кандидаты, профессор, экономикадагы маалыматтык система кафедрасынын башчысы окуу жайда мас абалында жүргөн жеринен кармалган. Бирок ал милиция кызматкерлерине баш бербей, 1-май райондук ички иштер башкармалыгына сурак берүүгө алып барганда тартип сакчыларына буйрук берип жатканын көрүүгө болот. Одень, говорю я, одень, я приказываю тебе, как старший братан. Окуя 23 мартта күндүз болгон. Бул күнү кафедра башчысы кол алдындагылары менен окуу жайдын ичинде арак ичип жатканын кафедрада иштегендердин бири билип калып, педагогтордун кылыгы тууралуу деканга билдирет. Буга мас болуп отургандар ачууланып, ортодо чыр чыгып, алардын кылыгын ашкерлеген мугалимди Кылыч Боскебеев менен майрамдап жаткан кызуу аспирант сабап, телефонун сындырып салган. Жабыркаган адам милицияга арыз жазган. Анын мээси чайкалып, алакан сөөгү чыгып кеткен. Учурда жабырлануучу амбулатордук дарылануудан өтүп жатыптыр. Баягы экспертиза дайындалып анын деген бүт барын деген аныктап бүткөндөн кийин анан өзүн юридикалык баа берилет. Мындай карап көрсөк деген бизде жанагы кылмыш жаза кодексинде деген бейбаштык деген статья бар. Адан тышкары деген эгер жеңил жаракат же баягы ооз алгыс сөздөр менен эле урушуп кеткен болсо деген анда административдик неме жаза тартылышы мүмкүн. Бул жерде деген майда болгон бейбаштык деп каралганда. Эң башкысы кармалган мас мугалимдер окуу жайдын ичинде арак ичүүнү терс көрүнүш катары эсептешпейт экен. Педагогтордун мындай кылыгы коомчулуктун сынына кабылып, жогорку окуу жайларда спирт ичимдигин ичүү маданиятсыздыктын үлгүсү. Алкоголь ичип студенттерге жаман жоруп көрсөтүп жаткан мугалимдер токтоосуз иштен бошотулуш керек деген пикирлер айтылууда. Кандай болгондо деле мугалимдер да арак ичкен болбойт го спирт ичимдигин. Мен мугалим болуп же сабак өтпөй же мас болуп сабак өткөн жокмун да. Все равно учебный заведение чыгып барып анан үй жактан иштеңер болот да. Студенттердин көзүнчө кантип анан мас болуп ошолорго пример болосуңар. Сабакка берип аткан жокпуз да. Жумуш маалында арак ичип мушташка жол берген кафедра башчысы профессор Кылыч Боскебеевдин өзү менен жолугууга мүмкүн болгон жок. Бүгүн ал ооруп жатам деген жүйө менен жумушка чыкпаптыр. Телефон аркылуу байланышууга да мүмкүн болгон жок. Бүгүн экономикалык маалыматтык система кафедрасында болгон чыр-чатак боюнча комиссия түзүлүп, кызматтык иликтөө башталыптыр. Комиссия маселени 3 күндүн ичинде карап, анын негизинде административдик чара көрүү боюнча сунушун ректоратка бериши керек. Аны эми комиссия чечет, мен жалгыз чече албайм. Комиссиянын курамында проректор бар, профсоюз уюмунун төрайымы бар, ректордун кеңешчиси бар. Ошол комиссиянын жыйынтыгын көрөбүз. Ал трудовой кодексте жазылат да туура. Баягы жумуш кызмат убагында ичсе же баягы туура эмес иштерди кылса ал кызматтан алынат. Өзүңүздөр билесиздер. А бул жерде биз комиссия иштеп атабыз. Комиссиянын жыйынтыгы чыга элек. Иштеп баштадык. Исхак Раззаков атындагы Кыргыз техникалык университети акыркы убактарда чыр чатактан башы чыкпай калгандай. Февраль айында аталган окуу жайдын алдындагы политехникалык колледжде журнал менен студентти башка чапкан мугалимдин видеосу чуу жаратып, анда да педагог жумуштан алынаар айтылган. Нурзада Сыдыкбекова, Эрлан Кемелбеков, НТС.